Жакындан баштап биз чоң чоң чиновниктерди, мамлекетте иштеген, ушул финансыны колуна кармаган, элдин акчасын колуна кармаган, бирок туура эмес пайдалангандарды, эффективсиз пайдалангандарды, өзүнүн жеке оюна гана пайдалангандарды баардыгын жоопко тартабыз, тартканда катаал жоопко тартабыз. Ошон үчүн мен айтып атам, экинчи этап башталды. Экинчи этап менен мен мурдагыдай кармап чыгарбайм, экинчи этап менен уже катуу чараларды колдоном. Чогулуп алып туруп, төрт таможня, анан кийин ошол жерде бир төрт жөнөкөй эле инспектор, анан эки коммерсант, 10 адам чогулуп туруп, ушундай коррупциялык схема түзүшкөн да. Коррупциялык схема түзүшкөн. Кандай болгон? Булар баягы Кытайдан товарлар келгенде, товарлар келет, Ошко алып барып, Ошто бир складтан түшүрүп калышат дагы, анан ал товарлар чыгып кетти деп, жанагы таможнянын печатын басып, товарлар чыгып кетти Өзбекстанга деп чыгарып жиберишет. Бул жерде акцизный, подакцизный товар деп коет. Алардын акциздери төлөнбөй калды, таможня пошлиналары төлөнбөй калды. Ар бир машинеден 50 000 доллардын тегерегиндеги зыян тартып атабыз Кыргызстан. Анан баягы Өзбекстанга өткөн машина жөн пустой өтүп кетти. Мына ушинтип биз 19 машинени кармадык да, өткүзгөн. 19 машинени кармап, ошолордун күнөөлөрүн тактап келгенде, баягы ошол башкы прокурордун кайниси дагы ошолордун арасынан чыгып калды. Камчыбек Кыдыршаевич, айтсаңыз, мына ушул мамлекеттик кызматкерлер арасында коррупциялык иштердин тыйылбай жатышына эмне себеп болуп жатат деп ойлойсуз? Балким, мыйзамдар алсыздык кылып жатабы же дагы бир башка факторлор барбы? Өзгөчө мына ушул чоң кызматта иштеген кызматкерлердин таасиринин астынан, балким, тууганчылык байланыштардын астынан мына ушул коррупциялык иштер тыйылбай жатабы деген дагы суроо жаралат. Мыйзамда, эгерде мыйзам түрүндө иштей турган болсок, баарыбыз мыйзамдан чыкпасак, анда укмуш сонун болмок. Мыйзамдын жазалары деле жакшы, бирок ошол жазалар колдонулбай келген. Мына мен сизге мисалга айтайын. Акыркы 2 жылда, 2020-жылы, бир жылда коррупциядан түшкөн акчанын саны где-то бир 200 миллионго жеткен эмес да. 200 миллионго жеткен эмес, 200 миллион, эсептеп коюң, бир жылда. Ал эми биз мына 2 жылда 11 миллиарддан ашык акча топтодук, 11 миллиарддан ашык акча. Мындай акчаны мамлекетибиз дагы, биздин атайын кызматтар дагы өмүрү көргөн эмес, өмүрү мындай акча топтогон эмес, өмүрү мындай акчаны топтоп, ушуну мамлекетке пайдасын келтирген эмес. Булар кимдерден түшүп атат? Булар ошол эле коррупционерден түшүп атат. Биз азыр адамдык катнашууну азайттык. Кантип? Мына мен ачык так айта аламын, мени эч ким бир сом акча алдың деп мени күнөөлөй албайт. Бирөөдөн бир тыйын, бир сом акча албайм. Мына келген акчанын баардыгын, түшкөн акчанын баарын мамлекетке жөнөтөм, баардыгын счет аркылуу мамлекеттин пайдасына иштетем же которуп беремин, же болбосо монобу биздин ГКНБдин пайдасына иштетемин. Башка маселе жок. Ошондуктан мына 2 жылдан бери биз 11 миллиард акча топтосок дагы, эч ким мени коррупционер деп айта албайт. Эмне үчүн? На самом деле так. Калк айтса, калп айтпайт дейт. Эгерде бирөө жарымдан акча алып койсом, ал барып аялына айтмак, баласына айтмак, досуна айтмак, анан ошентип атып коомго жайылмак. Ошондуктан адамдык фактор деген өтө чоң маанини ээлейт экен да. Бир мисал айтайын, эми ал адамдын атын айтпайын. Кечээ эле биз директор лекарственных обеспечений деп коет Минздравда, ДЛО деп коет, ошонун башчысын кармаганда бир досум чыкты. Азыр мени көрсө, көрүп алып күлөт болуш керек. Досум чыгып айтты: Ушул адамды кое берип койчу, мен эмне десең кылайын», — депчи. Анан мен айттым: «Жок, кое бере албаймын, бул деген колго түштү, кармалып түштү, взятка менен түштү», — десем, айтат: «Эми, — дейт, — аны сен кое бербей кармап калганда эле сен байып кетпейсиң да же мамлекет байып кетпейт да. Ушуну кое берип кой, канча десең, мен таба берейин, мен акчаңды берейин же болбосо эмне болсо да кылайын, ушуну кое берип кой», — деп. Мен айтам: «Жок, мени жаман көрсөң дагы, мени канчалык достон кечип жүрсөң дагы, мен аны кое бере албайм», — деп. Мына жаман көрүндүм. Анан ошол киши айтты мага ачык эле: «Эми көрөм, качанга чейин иштейт экенсиң», — депчи. Көрдүңүзбү, муну адамдык фактор деген ушул. Менде мүмкүнчүлүк болгон каким-то образом ошол адамга жардам эмес, кыянатчылык кылып туруп, мамлекетке кыянатчылык кылып туруп, ошол адамды чыгарып жиберсем же болбосо кандайдыр бир жардам берип койсом болмок. Бирок бул жерде мамлекеттин кызыкчылыгы турат. Мамлекеттин кызыкчылыгы турган жерде эч кандай бала чака, тууган урук, дос жар, тааныш ойнобош керек. Мына ошондо гана результат болот, башка результат жок. Кимдир бирөө жакындарына өтө жаман көрүнүш керек, бирок мамлекет оңдолуш керек да. Буюрса, мамлекет оңдолот. Кудай кааласа, Кудай буюрса, мамлекет оңдолот. Ушундай баягы адамдык факторлордон биз кетишибиз керек деп ойлойм да. Бул ай ичи өзгөчө кылмыштуу топ тарабынан катылып келе жаткан курал жарактар дагы көп көлөмдө табылды, ок атышуу учурлары катталды, террорчу дагы жок кылынган учур болду да. Анан менде суроо болуп жатат: мына ушул кылмыштуу топторго мына ушундай көп көлөмдөгү курал жарактар кайсыл жактан келген? Буга чейин бул жагдайлар көзөмөлгө алынган эмеспи? Эми мен бизде андай маселелер өтө көп болуп турат. Баарын мен терип айта албаймын, себеби атайын кызмат болгондон кийин бизде күнүнө бир нече деген мындай атай операциялар жүргүзүлүп турат. Так, бул бир эле случай эмес. Ар дайым курал жарактар алынып турат, курал жарак ташып келгендер жоопко тартылып турат. Ошондуктан биз үчүн эң башкы результат — коомдо тынччылык. Коомдо тынчтык болсо, стабилдүүлүк болсо, биздин жакшы иштегенибиздин результаты ошол. Мына ошол эле каракчыларды, куралдуу каракчыларды кармап, жазага тартып, нейтрализовать этип жасаш — биздин жумуш. Биз өзүбүздүн жумушту аткарып атабыз, мындан ары да ошентип аткарылат. Ким мамлекетте мыйзамсыз курал көтөрүп жүрсө, мыйзамсыз көтөрүлгөн куралды колдонууга аракет кылса же тынч жашаган элдин бүлүндүрөм дей турган болсо, анын жазасын беребиз. Бергенде дагы өтө катаал жазасын беребиз. Ошондуктан бул куралды туура колдонгонду же туура пайдаланганды дагы коомчулугубуз билиш керек да. Чек арадагы контрабандага каршы дагы бир катуу күрөш жүрүп жатканына күбө болуп жатабыз. Ошого карабастан айрым аскер кызматкерлери мына ушундай кылмыш иштерине барып жаткан учурлар дагы деле катталып жатат да. Анан өзгөчө айрым саясатчылар жогорку трибунадан туруп алып, ушул аткезчилердин талабын талашкан учурлар дагы көп кездешип жатат. Негизи эле ушул аткезчилик канткенде жоюлат? Бул аткезчиликти жоюунун дагы эң негизги жолдорунун бири ушу адамдык фактор да. Адамдардын колу туткак болот. Мен ошо түшүндүм, адам сугалак болот. Ошол алып аткан айлыгына же болбосо тоюп аткан курсагына карабайт. Алар ушул дагы дагы көп тапсам, бүгүн 10 000 тапса, эртең 20 000 тапсам дейт, бүрсүгүн 100 000 тапсам дейт. Ушинтип адам сугалак болуп кете берет да. Ошону токтотуунун бир гана жолу бар: мыйзамдын чегинде жазаларды күчөтүш керек. Мыйзамдын чегинде жазаларды күчөтүш керек. Адам баласы эртең ушул кылган иши үчүн жаза алып калаарын билгенде гана, ошону түшүнгөндө гана ушул маселе азаят. Бирок ошонун инструменти ким? Адамга түшүндүрүүнүн инструменти мына биз, ГКНБ. Биз ушул коомдогу адамдарга, коррупционерлерге түшүндүрүп, жаза аркылуу түшүндүрүшүбүз керек. Эгерде кимдир бирөө мамлекетке зыян келтирип, ошол коррупция менен шугулданып, контрабанда менен шугулданып аткан болсо, ал түшүнүш керек да, баары бир жазасын алат. Мына Кыргызстанда азыр жазасын албай калган эч ким болбойт. Бирок ошол эле мезгилде жөнөкөй адамдар эч качан жабыркабаш керек да. Жөнөкөй өзүнүн бизнесин кылган, таза иштеген бизнесмендер же болбосо ушул өзүнүн ак эмгеги менен жүргөн адамдар эч качан жабыркабаш керек. Биз аларга жардам беришибиз керек. Анан кийин жанагы жазаны мыйзамды бузган гана адам алыш керек да. Ушул маселенин артынан биз катуу иштешибиз керек. Себеби дегенде, эгерде биз баардыгын эле ушу жазага тарта бере турган болсок, анда мамлекетибиз жакшы болбой калат. Мамлекетте негизинен күчтүү тартип болуш керек, мыйзамдарыбыз аткарылыш керек. Ошол мыйзам бузгандардын баардыгына жаза колдонуш керек. Жаза колдонулбай калган бир чиновник артынан дагы өзүнө окшогон коррупционер беш алты чиновникти алып чыгат. А эгерде бир чиновникти биз жазага тартып кое турган болсок, артынан чыга турган беш алты чиновник дагы жок болот. Ушинтип отуруп коомубуз тазаланат. Мына азыр мени көрүп отурган биздин мамлекеттик чиновниктери көпчүлүгү ойлонуп калат азыр. Мен ачык айтайын, ойлонуп калышат. Бирок азыркы күндө ушул мамлекетти тоноонун башка түрлөрүнө өтүп атышат. Мурда түздөн түз бири бирине акча бергенге же бири бирине пара берген боло турган болсо, азыр ошол паранын ала турган ыкмаларын дагы өзгөртүштү. Банк аркылуу алышты, биткоин аркылуу алышты, башка бир жерлерде алышты, башка өлкөлөргө барып алып атышат же болбосо электронный баягы кибер аракеттери менен жасап атышат. То есть бул адам дагы ушул хитрый боло баштады да. Мына мен азыр эле айтып коеюн, эки ушундай кибер преступление менен мамлекетке чоң зыян келтирген адамдарды биз буквально 2 күн болду кармадык. Мамлекетте өтүп аткан тендерлерге, ошол электронный тендерлерге кирип, ошол жерден коррупция кылып аткан адамдарды биз кармадык. Жакында мына азыр чыгарабыз, аттарын чыгарабыз, кайсы министерстводон кеткен, кайсы адамдар кошулуп эме кылган, бүт баарын чыгарабыз жакындачы. То есть ошондуктан мен айтайын дегеним, бул мындан ары коомубуз дагы бизге жардам бериш керек да, коом да жардам бериш керек. Мына маалымат иретинде мен ошо сиздин бүгүнкү чакырган студияңыздан пайдаланып айтып коеюн: кимден ким коррупциялык элементтерди көрсө, тез бизге кайрылыш керек. Мына менин атыма арыз жазып кайрылсын, бир дагы арыз жөн калбайт, баарына карап чара көрөбүз. Айрыкча мамлекеттик коррупцияны өнүктүргөн адамдарга биз катуу жаза көрөбүз. Ошон үчүн биздин коомубуз дагы жардам бериш керек, элдерибиз өздөрү жардам бериш керек. Мына өздөрү барып эле бирөөгө, айыл өкмөткө же болбосо айыл өкмөттү айтсам, пара бере койбоштон, ошо айыл сурап аткан, пара сурап аткан айыл өкмөткө пара берердин алдында мага келип айтып койсун, мен кошо барып берейин ошогочу. Ошол айыл өкмөткө ошо берип аткан параны кошо барып берип, айыл өкмөт өзүм кармап алып келип отургузуп, жазасын берейин. Ал айыл өкмөттүн ордуна таза бала келип иштесин. Мына ошондуктан коомубуз өзү жардам бериш керек деп ойлойм. Камчыбек Кыдыршаевич, анан айтсаңыз, мына ушул башкы прокурор Курманкул Зулушевдин бир тууган кайнеси дагы бажы иштериндеги кылмыштуу иштерге катыштыгы бар экендиги боюнча маалымат айтылган болчу. Бул иш эмне болду? Мыйзам чегинде жазага тартылдыбы? Айтайын дегеним, бул жерде башкы прокурордун бир кызыкчылыгы, таасири роль ойногон жокпу? Башкы прокурордун бир тууган кайниси ошол башка таможняда иштейт экен. Ошо таможняда иштеген өзүнүн коллегалары менен чогулуп алып туруп, бирок баардыгы эле башында ойлошкон, башкы прокурордун бир тууган кайниси болсо, анан аны эми жоопко тартпаса керек же ал камалбаса керек деп. Анан анча мынча прокуратуранын кызматкерлери дагы кошоматчы кылайын дедиби же башка дедиби, ошол ушуну камабай эле койгула деп аракет кылгандар да болду. Бирок биз ага карабастан ал адам камалды, бүгүнкү күндө камакта. Азыр алардын мамлекетке келтирилген зыяндары толук такталып бүттү, толук такталып бүттү. Мыйзам бар, мыйзамдын да каралгандай, эгерде алар ушул мамлекетке келтирилген зыянды эки эсе төлөй турган болсо, ал адамдарды биз чыгарганга милдеттүүбүз. Мыйзамда ушундай бир беренебиз бар. Ошонун негизинде азыр каралып атат. Бирок алар азырынча бир да сом акча төгө элек. Жакында ушул боюнча бир чоң мындай комиссия өткөзөбүз, ошонун негизинен жумушту бүтүрөбүз. Бирок башкы прокурор Курманбек Токтуралиевич бир да жолу кийлигишкен жок менен. Туура, эми бир тууганын кантип сурабай коет? Менен сурап атты: эмне болуп атат, кандай болуп атат, кандай болот? Мен айттым: ошо кылмыш белгилери барбы? Кылмыш белгилери бар, кылмышка катышкан, ошол керек болсо ошону уюштургандардын бири болгон. Деп айтып бердим. Айтып берсем эле болду, мыйзам чегинде караңыздар, мыйзам чегинде жоопко тартайлы, аны мен сактап калайын деген оюм деле жок. Бирок ошол башка тууган уруктарыбызга, башкаларга ошол бир сабак болсун деп ал киши катышкан жок. Курман Токтаралиевичтин ушул ишине мен ушул мүнөзүнө баа бердим да. Анан ушул коррупция менен күрөшүү боюнча билдирүү жасаганыңызда бир экинчи этабы бир катуу боло турганын эскертип өттүңүз. Ошол эле учурда балам болобу, дос тууганым болобу, ага карап отурбаймын деп айттыңыз да. Анан коомчулукта дагы айтып атышат, айрым пикирлер бар: бул жерде эмнени айткысы келди, балким кимдир бирөөгө коңгуроо кагыш кылдыбы Ташиев деген дагы сөздөр айтылып атат. Туура, мен тууган уругума да коңгуроо кылып атамын. Эми билесиздер, бийликте отургандан кийин ар түрдүү тууган урук чыгат. Кыргызда ушундай эле көп: бийликке келдиң, тууган уругуң көбөйүп кетет, бала чакаң, бир туугандарың, туугандарың, досторуң, тияк баарына кагыш кылып атам. Эгер кимдир бирөө менин жакындарымдан, мен мына эми азыр биринчи жолу айтып атамын сиздерге, комитетте деле мен чогулуш өткүзөм да. Комитетте бизде бир чоң актовый зал бар, бир 500 адам отурат. Ошолордун алдында мына азыр айтсам, ал эч ким мени калп деп айта албайт. Ошолорду чогултуп дагы мен айтам: эгерде менин кайсыл бир тууганым, жакындарым кылмыш кыла турган болсо, коркпостон жоопкерчиликке тарткыла деп атам, тарткыла. Так өзүңөр тарта албай, өзүңөр коркуп же кой, ушинтип айтып койду элдин көзүнчө, анан кийин эртең бизди дагы куугунтуктабасын дей турган болсоңор, мага алып келгиле деп атам. Мага алып келип бергиле, мен жоопкерчиликке тартайын. То есть мамлекеттин кызыкчылыгы дегенде бүгүнкү күндө мен үчүн мындай тууган уруктун мааниси азайды да. Мен эми мындай тагдырга туш келем деп өзүм деле ойлогон эмес элем, бирок ушул тагдырга туш келдим. Бүгүнкү күндө мен тууган дебестен, жакыным дебестен, алысым дебестен, бир гана максатта мамлекеттин гана кызыкчылыгын колдошум керек болуп калды да. Башка айлам жок, менин башка жолум жок. Ушул жол менен же аягына чейин чыгып, жакшы адам болуп чыгып кетем, же ушул жолум менен аягына чейин барып, жаман адам болуп чыгып кетем. Бирөө гана, башка жол жок. Анан жеке мен эркин суроо болсун: мындай чарчаган жоксузбу УКМК төрагасы кызматынан? Мен мындай айтканда, физически чарчаган деле жокмун. Бирок эми ачыгын айтып коюш керек, эми коомчулугубуз деле билет, ушу акыркы маалдарда мени бир аз ден соолугум чарчатты да, ден соолугум чарчатты. Ден соолуктун бир аз ушу начарлашына дагы ушул жумуш себепкер болушу мүмкүн. Себеби дегенде, күнү түнү иш, баардык күндө ушу нервде отурасың. Жанагы кайсыл жумуш болсо дагы, мына бүгүн мисалы бир эле күндө бир 10 кылмыш, чоң кылмыштар каттала турган болсо, ошол 10уна тең көрүп, карап, билип, балдарга ошол тапшырмаларды берип, указанияларды берип, контролдоп карап отурасың. Кээде үйгө барбайбыз. Мына кааласаңыз, экинчи этажга чыгып көрсөңүз, менин кабинетим бар, жата турган жерим бар, ошол жерде эле жатып калабыз. То есть жумуш оор, жумуш оор. Бирок бул жумуштун оорундугун биз ага мындай жаловаться этпейбиз да. Бул биздин тандап алган жолубуз ушул. Ар ким өзүнүн жолун тандап алат. Мени менен тең досторум бар, жакындарым бар, ойноп күлүп эле жүрүшөт, жыргап эле жүрүшөт. Кээде мага телефон чалып, мени шылдыңдап коюшат: «И эмне болдуң, дагы эле жүрөсүңбү?» — депчи. Бирок мен тандап алган жолум ушул: мамлекет үчүн, элибиз үчүн, думаю, ойлоймун, акырына чейин кызмат кылабыз жана мунун жыйынтыгын чыгарышыбыз керек да. Жыйынтыгы эмне? Жыйынтыгы бирөө эле. Биздин кылган кызматтын жыйынтыгы бирөө эле. Бул деген жөнөкөй адамдар биздин кылган кызматтын жыйынтыгын сезиш керек, сезиш керек. Алардын жашоо турмушу оңолуш керек, тынчтык болуш керек, стабилдүүлүк болуш керек, мамлекетибизде акыйкаттуулук орнош керек, элдин жашоо турмушу жакшырыш керек. Мына ушул жыйынтык. Эгерде биз буга жете албасак, канчалык аракет кылсак дагы, түнү уктабасак дагы, мындай бир кыйналсак дагы, оорусак дагы, ушунун баарына жете албасак, анда биздин кылган ишибиздин эч кандай пайдасы жок. Жөнүн жөн эле могул жерде кыйналып эле жүргөн адам болуп калабыз да. Биз андай болбошубуз керек. Биз кыйналсак дагы, кысталсак дагы, акыры жыйынтыгы чыгыш керек. Жыйынтыгы чыгып, эл ошону көрүп сезиш керек да. Мен ойлоймун, буюрса, элибиз азыркы күндө бир аз болсо дагы сезе баштады. Эми мындан ары мындан дагы тезирээк сезет. Себеби биз азыр фундамент куюп бүттүк да. Билесиз, үй курганда да үйдүн фундаментин куюп, ошону ошол жери өтө оор да, анан кийинкиси тез кетет. Биз азыр баардык фундаментти куюп алдык. Баягы башында айткандай, коррупция менен күрөшүү жолдорун, уюшкан кылмыштуу топту менен күрөшүү жолдорун, аларды кандай жоопко тартуу жолдорун жана башканы толук так өздөштүрүп, эми азыр ошону мындан ары да күчөтүүгө аракетти баштадык. Буюрса, мындан аркы жыйынтыгыбыз тезирээк жана элди кубандырат деген ойдомун. Чоң рахмат. Соңку суроо болсун. Мына ушул Ташиев өзүн пиар кылуу максатында дагы ушундай кайрылууну жасады дегендер дагы болду. Мисалы, менин убактым аз калды, баарына үлгүрүшүм керек деген сыяктуу сөздөрдү колдонуп, өзүн пиар кылгысы келди дегендер дагы чыгып атат. Туура, эми коомчулук деген көпчүлүк деген көпчүлүк, көпчүлүктүн оозун тыя албайсың. Бирөөсү аны айтат, бирөөсү муну айтат. Чын айтканда, менин атымды деле сатып канчалаган адамдар жүрөт. Ой, мен тигин паланчасы болом, түкүнчөсү болом. Анан ошол жылы канчасын мен алып келип камадым, канчасын жоопко тарттым. Бирок азыр азайып калды, почти жокко эсеп болуп калды. Бирок анча мынча бирин серин дагы деле бар. Ошонун сыңарында элдин оозун тыя албайсың. Бирок биздин негизги максатыбыз мына урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон талабы ошол. Эгер президент мындай талапты койбосо, эгер президент бизге ушундай шарттарды түзүп бербесе, эгер президент каалаганыңардай башкара бергиле, каалаганыңардай жашай бергиле, акырын акырын убакыт өтсө болду деп дей турган болсо, биз ушинтип иштемекпизби? Андай эмес, андай эмес. Президенттин талаптары бүгүнкү күндө эң катаал талаптарды койду, катуу талаптарды койду. Бирок ошону аткарышыбыз керек да биз. Кимдир бирөө пиар деп айтабы, кимдир бирөө башка деп айтабы, ал ар бир адамдын өзүнүн оозундагы сөзү. Бирок биздин негизги максат элге кайсыл бир деңгээлде маалымат элге да жетиш керек да. Жабынып алып эле, көрүнбөй отуруп алып эле канча иш кылсаң дагы билинбей калышы мүмкүн экен. Мына мен сиз менен азыр баарлашып отурам. Мен ойлойм, мамлекеттин эч кандай сырын айткан жокмун депчи. Бирок менин ичимде сыр өтө көп. Менин ичимде мамлекеттик өтө чоң көп сыр бар. Ошол сырды чыгарбай туруп, бирок элге түшүндүрүп берүү, бул да өтө кыйын нерсе да. Ошондуктан өзү мен мындай соцсеттерге деле чыкпайм. Бир жылда бир эки жолу чыгып коем. Интервьюну болсо, мына сиз былтыры, эсимде бар, жанагы эгемендүүлүк күндө мен кыргыз эл баатыры наамын алганда сиз келип интервью алгансыз. Ошондон бери чыга элек болчумун да. Мына бир жылдан кийин, почти 2 айдан кийин бир жыл болот экен, эми чыгып атам. Ошондуктан эч кандай мен пиар менен алектенбейм. Менин жүргөнүм, кылганым, турганым өзү ушул. Пиардын мага кереги жок. Мен артист эмесмин же болбосо мен кайсыл бир куу деле эмесмин же бир шайлоого барайын деген оюм жок. Мен ушул кызматта, ушул кызматтын майын чыгарып, ушул кызматтын элге керектигин билдирип, натыйжасын чыгарсам, мен ошол бүгүнкү өмүрүмдөгү чоң жашоомдогу бир максатка жетем деген ойдомун. Камчыбек Кыдыршаевич, чоң рахмат. Бизге берилген убакыт дагы жыйынтыкталып калды. Иштериңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип бизге берилген убакыт дагы жыйынтыкталып калды. Ал эми бүгүнкү менин маектеримдин коногу Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев болду. Келерки берүүгө чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.